Аллах Таала кереметтүү Куранда пайгамбар жөнөткөнүнүн максатын: «Эй, Мухаммад, мен сени ааламга мээрим, рахмат катары жөнөттүм», — дейт. Мээрим катары келген пайгамбар бактылуулуктун сырын, жолун, эрежесин көрсөтүп кеткен. Бүгүн акылсыз үммөт, жалкоо үммөт ошону укпастан, окубастан, бири асынып өлүп атат, бири жарылып өлүп атат, бири зордукталып өлүп атат, бири өзүн таштаса, бирин барып түртүп берип атат. Аль-яума акмалту лакум динакум. Бүгүн силерге диниңерди толук кылдым, дейт Аллах Таала Куранда акыркы түшүргөн аят. Аль-яума акмалту лакум динакум. Диниңерди мен силерге бүгүн толук кылып бердим. Ва атмамту алейкум ни'мати. Мен силерге бүгүн неаматымды толук бердим. Ва радиту лакумул ислама дина. Силерге исламды дин кылып бергениме өзүм ыраазымын, дейт. Бул дин Аллах ыраазы болуп берген дин. Аллах ыраазы болуп берген динде кемчилдик жок. Аллах ыраазы болуп берген динде асынып алуу менен жол проблема чечилбейт. Аллах ыраазычылык менен берген динде антип бирин бири зордуктабайт. Бул дин бактылуулук менен бизди камсыздап келген, камсыздай алат, эгер ошого моюн сунсаң, ээрчисең. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам: «Мен өзүмдөн кийин эки нерсе калтырдым: Алланын китеби, өзүмдүн сүннөтүм. Эгер ушул экөөсүн бекем кармасаңар, түбөлүк адашпайсыңар, түбөлүк кыздарың өзүн балкондон таштабайт», — дейт. Бүгүн сүннөт менен Куранды жыйыштырып койгондун айынан мына ошентип бири коронадан таштайт, бири тогузунчу этаждан таштайт, бирин бири апарып көмөт. Урматтуу мусулман бир туугандар, биз мусулмандын балдарыбыз, мусулмандын кыздарыбыз. Биз динге кайтышыбыз керек, биз мусулманча жашашыбыз керек, мусулманча ой жүгүртүшүбүз керек. Биздин дин өлгөнүңдөн кийин сенин артыңан только адамдар жакшы сөз сүйлөсүн дейт.